Дагы бир айта кетчү бир бүдүк ой. Мамам мага мынтип айтчу эле жаш кезимдечи: «Эй, чыгып ойнобо, ойносоң ыйлаба», — депчи. «Ыйлап мага айтып келбе», — деп. Анысы кандай, мени менен катышкандар, дос болуп мамиле түзгөндөр: «Ыйлабагылачы, бирөөгө айтып, анан жамандап, ал бат эле угулат баары бирчи». Анан Аскатты биз монткенбиз, Аскатты убагында мен монткем деп. Аскатты убагында эч ким анткен эмес, мени ата энем чоңойткон. Анан андан ары өзүм бул даражага уктабай, күнү түнү иштеп, Алматыда окуп, ачка токту көрүп, ысык суук муздагынан көрүп, таякты жеп атып эле өскөн балабыз биз. Анан мен мынтип койдум, тигинтип койдум деп таарынбай дейт. Таарынсаң, алысыраак болчу менден. Мен билип отурам, сен бул видеону көрүп отурасың. Так что, алтыным, аман бол, антип бирөөгө жамандабай жүр.